Саламатсыздарбы, дагы бир рет барыңыздарга кутман таң, урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыр болсо бизге кызыктуу конокторубуз келип калды. Жакында 17 жана 18 май күндөрү Борбор калабызда Абдан сонун спектакль орун алат. Мына ушул спектакль тууралуу толук маалыматты азыр бизге уюштуруучулар айтып берсин жана өзүңүздөрдү дагы тааныштырып өтсөңүздөр болот. Кош келиңиздер. Саламатсыздарбы, мен Нурал Турканбаев. Бул Кыргыз-Швейцария долбоорунун Бишкектеги координатору болом. Alors, je m'appelle Lucie Clavel, je viens de Suisse, j'ai une formation de géographe et je me suis occupée de l'organisation du voyage et du séjour ici pour l'équipe de théâtre. Мен атым Люси Клавел, мен Швейцариядамын, мен кесибим боюнча географмын. Бул жерде болсо, бул долбоордун аркасында мен долбоордун уюштуруусу болом жана Бишкекке келип, ушул долбоор менен иштеп жатам азыр. Мадина Талибек, актриса. Бул спектакльде Сиздерди көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз жана жакында орун ала турган мына ушул спектакль тууралуу анда маалымат берип өтпөйсүздөрбү? Il faudrait donner un petit détail sur le spectacle Quel détail? de Antigone. Ah, Qu'est-ce que c'est quoi comme projet? alors le projet est parti d'une visite de Nourali en Suisse, qui est venu pour son travail et qui est venu chez nous. Et puis il a vu le théâtre que mon mari a construit dans la grange, dans la maison. Et il nous a dit, mais il faut venir jouer au Kyrgyzstan. Alors on est là. Бул спектакль долбоордун пайда болушу Нурал Турканбаев бизге Швейцарияда конок болуп кеткен. Ошол жактан ал ушундай сунуш кылган, ошол Бишкекке барып бир совместный бир чогуу бир спектакль койбойсуңарбы деп. Ошондон биз келип калдык ушул жакка. Биз аталышын Антигона деп коюп турбуз. Бул эмнени түшүндүрөт же бул адамдын ысымыбы? Spectacle, à propos du nom du spectacle, Antigone, qu'est-ce que ça signifie Antigone? Qu'est-ce que c'est le nom du personnage? C'est le nom du personnage principal, de la fille du roi, qui transgresse la loi, et qui agit contre la vie du père et les lois données par le père, et qui finit par être punie et qui doit mourir. Antigone, бул спектакльдеги башкы каармандын аты, Антигон королдун кызы. Спектакль негизги өзөгүн Антигонанын тегерегинде өнүгөт. Антигона королдун чыгарган мыйзамына каршы чыгып, ошол каршы чыкканынан өлүмгө душар болот. Спектакль бул трагедия. Спектакльде мына ушул тууралуу сөз болот. Биздин актриса Медина, сиз Мадина кимдин образын жаратасыз? башкы каармандын Антигондун эжеси болом. Исмени аты. Биз ошол оюнду французча жаттадык. 2 айдан бери Нурал байке менен французча произношение боюнча иштедик. Эми Кудай буйруса 17-18 майда французча көрө аласыз. Кааласаңыз. Сиз француз тилин үйрөнүп атасыз. Ооба. Ушул спектакль үчүн. Ооба. Эң сонун кандай оңой эле болуп атабы жыйынтыктар же бул күнгө чейин сиз чет тилде сүйлөгөндүктөн жакшы болуп кетти? Негизи жаңы тилди үйрөнгөндө кыйынчылыктар болот. Бирок байкенин жардамы менен, Нурал байкенин жардамы менен жакшы эле болду деп ойлойм. Кызыгып атабыз. 1-2 үзүндү сүйлөп бергенсиз мына ушул спектакльде. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aîné. J'ai réfléchi plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite. Et tant pis si c'est une bêtise. Écoute-moi, je suis plus pondéré. J'ai réfléchi. Elle est magnifique. Elle est magnifique parce qu'elle ne parle pas le français. Француз тилинде бир сөз билчү эмес, бирок текст жаттаганда биз абдан таң калтырып атат дейт. Ооба, биз дагы таң калып атабыз жана чет өлкөлүк режиссерлордон дагы эми сунуштар түшөт деп биз ишенебиз. Анткени Озуңузга майда. French language. Very sweet language, French. Do you speak English? Yes, I do. Very sweet language, French. I like French language. Yes. I like similar words. Vurs, aves, un cas.
Vous How are avez- you? How are you? Ah, how are you? With accent, but I'm fine, thank you. I'm Эң fine. сонун. эмнеси менен спектакль айырмаланат? Qu'est-ce qui compose la particularité du spectacle? C'est quoi Alors, une des Pourquoi particularités, c'est de venir jouer en français à Bishkek et d'intégrer des comédiens kirghizes. Спектакль Pour nous, c'était негизги important. өзгөчөлүгү бул спектаклдин Бишкекте ойлонуп жаткандыгы, француз тилинде, анан бул спектаклде кыргыз драмалык театрдын актерлорунун катышып француз тилинде ойноп жаткандыгы. Ушунусу менен спектакль өзгөчө. Бизде баягы тилекке каршы майыптар дагы сөздөрдө бар. Анан кулак укпагандарга балким колдун кыймыл аракеттери менен перевод болот. Котормо. Malheureusement, nous avons des personnes handicapées qui entendent mal. Est-ce que vous avez prévu une traduction sourde, voilà, avec les gestes, gestualité? Non, non. En tout cas, pas nous. Non, du tout. Жоқ, тилекке каршы Муну биз билебиз. аны колго алган жокпуз дейт. On a personne qui il y a personne qui parle la langue des signes dans notre groupe. Биздин группада эч ким дудуктардын тилинде, дүрөлөрдүн тилинде сүйлөбөйт дейт. Биздин түшүнгөнүбүзгө караганда бул абдан чоң долбоор экен. Жада калса чет өлкөдөн дагы башкы каарманыбыз чет өлкөдөн келет деп айтып калдыңыздар, э? Убакыт, даярдык канча ай жүрдү? La préparation, toute l'organisation a pris combien de temps? Alors, les répétitions ont commencé en octobre l'année passée, donc en Suisse. Hein. Le metteur en scène n'est pas suisse, il vient de la France. Donc, il est venu pour des moments relativement courts. Il venait 3 jours en Suisse. Il est à 400 km de chez nous. 3 jours de répétition intense par mois. Долбоордун башы сентябрь айында башталган. Биз репетицияларды октябрда баштадык. Спектаклдин режиссеру француз. Анан кийин биз биринчи Швейцарияда баштадык. Репетициялар өзүбүздүн труппа менен. Ал киши 400 чакырым аралыкты басып, Франциядан Швейцарияга келип, биз менен иштеп жатты. Бишкектеги репетиция боюнча биз скайп менен иштедик ал киши менен. Сиз дагы демек мына ушул сентябрь, октябрь, күз айларынан баштап даярдык көрө баштадыңыз. Тилди үйрөнө баштадыңыз. Жаңы жылдан баштап үйрөнүп баштадык. Эң сонун. Демек сиз азыр француз тилин түшүнөсүз? Жок, түшүнбөйм. Каалаганча түшүнбөйм. Ушундай айтсам. Балким менин профессияма тиешелүү болуп, мен жестикуляцияларды карап түшүнүп калам. Кээ бир сөздөрдү түшүнөм, бирок ушуну ачык түшүнө албайм да. Биздин кыргыз актерлорду спектакльге катыштыруу кандай демилге менен пайда болду? Биздин жердеги көрөрмандарга жардама катары же болбосо балким биздин менталитетти жеткирүү үчүн биздин актерлорду алганга туура келдиби? Pourquoi vous avez choisi d'intégrer les acteurs kirghizes? Quel était l'objectif? C'est pour avoir une bonne promotion du spectacle? C'était quoi? Non, parce que c'est intéressant, l'interculturalité est très intéressante et ça nous paraissait une bonne manière d'intégrer, en intégrant des comédiens kirghizes, de partager les mêmes problèmes et de voir quels sont les problèmes ici pour préparer une pièce de théâtre, pour jouer, pour faire passer le message au public. Et l'expérience avait déjà été tentée, on a déjà fait ça avec une troupe suisse aussi au Burkina Faso. Alors mon mari était allé, plus un ou deux acteurs d'ici. La chose était très différente puisqu'au Burkina Faso, on parle le français. Et il n'y a personne comme Madina qui a dû apprendre une langue qu'elle ne comprend pas. C'était plus facile au Burkina Faso qu'ici. Долбоордун негизги өзөгүн ушул түшөт да, анткени эки жактын актерлору ойногону. Биз ушундайча мындай тажрыйба алмашалы дегенбиз да. Анан кийин эл аралык байланыш көпүрөсүн түзүү. Анан эки актердун, эки өлкөнүн актерлорунун ортосундагы тажрыйба, анан кыйынчылыктарды, опыттарды мындай чогуу бөлүшүп, чогуу көрүү. Анан бизге кызык болду. Жөн эле эки жактан ойногон үчүн, ошон үчүн так реклама кылыш үчүн деле Je voudrais encore ajouter que pour les préparations, la préparation du spectacle, il y a encore eu
beaucoup de séances avec Skype, par Skype, où le metteur en scène a pu discuter avec Nourali, qu'il ne connaissait pas avant le mois de mars, et puis voir Madina et les deux gardes, et parler par l'intermédiaire, par Internet, du spectacle et Режиссер répéter. кыргыз актерлору менен Нуралы менен скайп аркылуу иштешип атты деп атат. Ооба. Келерки сурообуз, бул суроону баналдуу суроо десек болот, бербей койбосок да болбойт. Сиз Кыргызстанга биринчи жолу келдиңизби? Жана бизде Кыргызстандын театр дүйнөсү кандай таасир калтырды? Donc c'est une question un peu banale, mais il faut le poser. Est-ce que vous êtes pour la première fois au Kyrgyzstan? Quelle impression vous avez eue à propos du monde du théâtre kirghize? Oh là là. Alors moi, je suis venue au Kyrgyzstan en 2004 Биринчи жолу мен Кыргызстанга 2004-жылы келгенмин. pour faire du cheval, Ат миниш үчүн. du côté de Baskoun. Барскон, Сыкыл Mais je ne областында. sais pas aller à cheval et j'ai peur des chevaux. Ал кезде мен ат мингенди билчү эмесмин, аттан коркчумун. Mais je voulais voir les Азыр montagnes. үйрөндү. Бирок мен тоолорду көргүм келген. On a beaucoup de montagnes en Suisse, mais je voulais voir les montagnes kirghizes et Бизде voir дагы leur relief. Швейцарияда көп тоолор бар, бирок ошентсе дагы мен Кыргыздын жерин, тоолорун көрөйүн деп ошондо биринчи жолу келгем. Comme géographe, ça Кесибим, m'intéressait негизги beaucoup. түпкү кесибим географ болгондуктан бул мага абдан кызыктуу болгон. Je suis revenue l'année passée depuis Dushanbe jusqu'à Bishkek. Былтыр кайра келдим Бишкекке. Биринчи Тажикстанга бардым, Душанбе, Тажикстанды кыдырдым, анан кийин Бишкекке келдим. Et après, à la fin, mon mari est venu aussi. Et puis, on est venu trouver le directeur du théâtre. Анан кийин жолдошум келди Бишкекке. Анан биз барып чогуу Кыргыз драма театрынын директоруна жолугуп долбоор тууралуу биринчи жолу кеп кылдык сентябрь айында. Alors, moi, je ne joue pas au théâtre. Alors, c'est difficile de répondre à la fin de votre question. Parce que Мен je ne joue театр pas. актрисасы эмесмин. Бул менин тармагым эмес. Ошондуктан Кыргыз театр дүйнөсүнүн кандай экендиги тууралуу сизге жооп бериш мага бир аз кыйынчылык туудурат. C'est mon mari qui joue et lui, il joue depuis qu'il a 14 ans. Менин жолдошум актер. Анан ал киши 14 жашынан бери бул кесипти аркалайт, актерлук кесипти. Alors, chez nous, il y a des comédiens professionnels, mais dans nos villages, j'habite dans un village, dans nos villages et nos petites villes, on a beaucoup de troupes d'amateurs. Бизде албетте профессионал актерлор бар. Бирок биз кичинекей эле айылда жашайбыз, Швейцарияда. Ал жакта любительский театрлар көп аябай, кичинекей труппалар. Биз ошолордун бирибиз. Il y a beaucoup, dans la région où j'habite, il y a beaucoup de chorales, de chœurs dans les villages. Биздин айылдарда мисалы үчүн хор менен көп заниматься этишет, алектенишет элдер, ырдаганды жакшы көрүшөт. Хордо ырдаганды. Et ils font des spectacles, un spectacle par année. Première partie, ils chantent. Deuxième partie, il y a une pièce de théâtre. Жылына бир спектакль чыгарышат алар. Биринчи жарымында спектакль болот, экинчи жарымында хор өнөрүн көрсөтүшөт алар, ырдоо өнөрүн. You looked for several actors, but why Madina? Pourquoi Madina? On est venu l'année passée trouver le directeur de théâtre. On était avec Nourali et mon mari. Et puis, on a parlé d'intégrer des acteurs kirghizes. Et c'est lui qui a décidé. Былтыр биз директор менен долбоорду уюштуруу боюнча алака түзүп сүйлөшө баштаганда, директор бизге Мадинаны сунуштады. Мадина Исменанын ролун Мадина аткарсын деп. Ошондуктан Мадина болуп калды. Түшүнүктүү. Суроо бергим келип турат. Биринчи ирет 2004-жылы келди деп айтышты. Кыргыздын тамагы. Voilà, vous venez de dire que vous êtes arrivé au Kyrgyzstan en 2004. Maintenant, à propos de la cuisine kirghize, quelle est la différence avec la cuisine suisse? Comment vous trouvez la cuisine kirghize? Moi, j'ai toujours très bien mangé au Kyrgyzstan, j'ai rien à redire. On mange très bien. C'est pas la même cuisine que chez nous, mais c'est très bien. Бул биз жеген тамакка таптакыр окшобойт, швейцариялык кухняга. Бирок кыргыздын тамагы тууралуу сөз жок. Мен дайыма жакшы тамактанам бул жакта. Эң сонун. Мадина, сиз үчүн бул тажрыйба алмашуу, чет өлкөлүк актрисалар менен иштешүү эмнени алып келди?
кандай тажрыйба топтой алдыңыз? Бул негизи менин 4-чү международный проекти болот. Ошондуктан негизи международный проекттер алар жаңы тажрыйбаны, жаңы интересный бир нерсени алып келет сөзсүз түрдө сага. Ошондуктан ошол сунуш болгондо эле макулдугумду бердим. Анткени французча үйрөнүп, француз труппа менен иштеп, абдан кызыктуу деп ойлодум. Ошондуктан сразу эле макулдугумду бердим. Сунуш болгондо. Буга чейин кечесиңерчи, буга чейин Таиландка барып, эшиктерди ачып, тияктан бияка түшүп калып, жаштардын ролуна көбүрөөк кирсеңиз, мында тарс деп эле олуттуу бир ролду аткарганга туура келип калды да. Негизинен айырмасы. Негизи мен театрда уже 3-чү жыл болуп иштеп атам. Көп эле международный проект айттым го. Серьезный эле проекттер болчу. Демон деген проект Москвамен койдук анан. Совсем недавно Лондондон келген актерлар менен да койдук Макбетти. Ошондуктан негизи кино менен театр айырмаланат да. Театрда такыр башкача болсо. Театр энергияны талап кылат, ал вообще такыр башка. Киного салыштырсак болбойт негизи. Башындан эле. Туура айтасыз, кино менен спектаклдин чындыгында айырмасы абдан чоң. Театрга барганда башкача эмоция аласың. Ал эми үйдө сыналгыдан кино көргөндө бул такыр башкача. Барыңыздарга ийгилик каалайбыз. Анда чоң рахмат келип бергениңизге. Сизге дагы ийгилик. Мадина, буюрса сизди келечекте дүйнөлүк кинотасмалардан көрүүгө үмүтүбүз абдан чоң. Баарың отуруп беребиз. Спектакль мыкты деңгээлде. Thank you, Lucy. Merci de nous avoir reçus. Биз сөзсүз түрдө келебиз. Жок дегенде французча бир 2-3 сөздү үйрөнгөнгө аракет кылалы анда. Жок дегенде бонжурду билесиз да. Бонжур. Бон аппетит, бонжур дегенден башка эч нерсе билбейт экенбиз. Келиңиздер. 17-18 майда премьера болот. Кудай буюрса келип көрүп кетиңиздер. Рахмат сиздерге. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде конокто Мадина Талипбек кызы, Кыргыз драма театрынын актрисасы, Нуралы Тургунбай долбоордун координатору жана бизге котормочу болуп бүгүн бизде жардам берип кетти. Жана Люси Клейвел долбоордун уюштуруучусу болду. Эфирде улантабыз.